Айрым учурда коомдогу болуп жаткан терс көрүнүштөргө көз жумуп унчукпай туруу мүмкүн эмес. Көпчүлүк учурда тиешелүү тартип сакчылары мыйзам бузуу фактылары аныкталып жатса дагы, көрсө дагы көрмөксөнгө салып, укса дагы укмаксанга алып койгон кайдыгерликтен улам коомчулукта жарандык активисттердин саны көбөйө баштады. Жарандык активист деген ким? Коомго кандай пайдасы бар? Эмне үчүн тиешелүү укук коргоо же тартип сакчыларынын аткара турган жумушун жарандык активисттер аткарып келишет? Чындык айткан активисттер бийликке жыгабы? Коомчулукта алардын жасаган эмгектери бааланабы? Бул жана башка суроолордун айланасында ачык айкын сүйлөшөбүз. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр? Эфирде ачык айкын көрсөтүүсү алып баруучу мен Нургазы Жаныбеков. Алгач студияга келген коноктор менен тааныштыра кетсем, Эрулан Кокулов, жарандык активист, блогер жана журналист. Ошондой эле Мырзахет Мырзаев, жарандык активист. Урматтуу коноктор, студиябызга кош келипсиздер. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасы жарандык активисттердин коомдогу орду туурасында кеп сөз кылмакчыбыз. Анткени бул теманы жөн жайдан тандап алган жерибиз жок. Себеби бүгүнкү күндө жарандык активисттердин коомдогу орду чоң болуп жаткандан улам ушул теманын алкагында талкуу жүргүзөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде мынакей мамлекеттик же болбосо ошол эле укук коргоо органдары же мыйзамга ушул көз сала турган айрым ошол мамлекеттик органдар тарабынан кандай ушундай чектөөлөр болгон учурда активисттердин коомдогу орду кандай? Сиздер дагы ушул бүгүнкү талкууга кошулуп оюңузду ортого салсаңыз болот. Эрулан мырза, алгачкы суроону сизге бергим келип жатат. Анткени ошол тамаша иретинде айтып калдыңыз, мени качан журналист катары тааныйсыңар дегендечи. Бирок тилекке каршы ошол эле учурда көпчүлүк ушул жасап жаткан эмгектериңизди ошол журналисттер, кээ бир журналисттер жана айрым журналисттер же көпчүлүк журналисттер деп койсок, алар жасай албайт да. Ошо активист катары сиз көбүрөөк таанымалсыз да коомчулукка. Сиз өзүңүздү алгачкы мындай биринчи көз карашты алганда журналист катары тааныйсызбы же мындай активист катары коомчулукка таанылдым деп ойлойсузбу? Журналист болуш үчүн дагы көп окушум керек, үйрөнүшүм керек. Өзүм журналистмин деп деле эсептейм. Негизи баягы бирок нелем бар, көөлүгүм бар журналист деген. Бирок көп нерсени дагы үйрөнүп билишим керек да. Мен өзүм кесибим боюнча экономистмин. Ошол себептен азыр окуунун үстүндө элекпиз да. Демек азыркы учурда сиз жарандык активист катары өзүңүз толук журналистмин деп мен айта албайм. Чоң рахмат. Ошол эле учурда мынакей мырза, жарандык активист дегенде мыйзамсыз көрүнүштөргө кайдыгер карабаган инсандарды айтабыз да. Аларды коомчулукта кандай кабыл алып жатышат? Сиздин көз карашыңыз боюнча. Алардын орду кандай негизи эле? Негизи жарандык активист деген мындай түшүнүккө аныктама берип алсак, жарандык активист бул мамлекеттен көз карандысыз ар кандай социалдык, саясий, экономикалык, маданий жана башка мамлекетте болуп аткан окуяларга өздөрүнүн пикирин, позициясын мамлекеттен көз карандысыз билдирген адамдар да. Ошолордун тобу десек болот, же жаран десек болот. Кыргызстанда Орто Азия мамлекеттеринин ичинен менин пикиримде эң күчтүү жарандык пикир ушул жарандык активизм Кыргызстанда коңшу өлкөлөргө караганда жакшыраак өнүккөн да. Бул жарандык активисттерге, жарандык активизмге коомдун пикири кандай? Бул эми башка маселе да, өзүнчө маселе. Ошондуктан мен ойлойм, бул мамлекетте жанагы бийлик, оппозиция деген баягы эки институт барга. Ошодон бир үчүнчү бир институт катары ошо жарандык активисттерди мындай алып караса болот да. Себеп булар оппозицияга да кирбейт, бийликке да кирбейт. Анан ошол ар кандай маселелерде өздөрүнүн баягы пикирин билдирип турган бул өзүнчө бир блок, өзүнчө бир күч да. Чоң рахмат. Сиз өзүңүздү негизи жарандык активист катары тааный аласызбы? Эми жарандык активист деген негизи баягы Эрулан айткандай андай күбөлүк же болбосо андай акты эми баягы көпчүлүк берет да, эл берет мындайча айткандачы. Анан негизи эле кайдыгер карабаган, ар бир эле кубулушка, окуяга кайдыгер карабай өзүнүн пикирин так, туура кесе айтып турган адамдарды бул активист катары белгилеп айтсак болот да, менин оюмча. Эрулан мырза, айтсаңыз, мынакей көпчүлүк адистердин айтымында мыйзам жакшы иштебеген же коррупциялашкан өлкөлөрдө жарандык активисттердин саны көп болот деп айтышат да. Сиздин көз карашыңыз боюнча кандай? Меники деле ошондой. Ошентип ойлойм мен. Анткени мен биринчи ошол жарандык активист болуп чыкканда ошол биздин
ГАИ инспекторлары менен башталган баары. Ошол жерден эле ошол эле жана Сафари, Болот Ибрагимов, Максим, башка да Орозобек деген балдар да ошого каршы болуп чыкканбыз да. Биз жана мен барып дагы ошол тамак аш тармагы дагы начар экенин көрүп, анан тамак аш тармагына өтүп кеткем да. Мисалычы, бул ошол туура эле сөз негизи. Канчалык неме болсо ошончолук көп активисттер болот, анткени мыйзамдуу өлкөдө жашаган келет экен да. Ошондон айла жок, өкмөт кылбай атса өзүң кылат экенсиң да. Сиздин көз карашыңыз боюнча бул эмнеден кабар берет, негизи эле ошо жарандык активисттердин көп болушу? Менимче бул жерде эки категорияга бөлүп караш керек да. Биринчи категория, туура айтып атасыз, жанагы мамлекеттик институттар жакшы иштебеген жерде саясий активисттер, жарандык активисттер, коомдук активисттер көп болот. Бирок экинчи категория менен алып караганда, мисалы Түндүк Кореяны алып карап көрсөк, Өзбекстанды 2014-15 жылга чейинки абалын карап көрсөк, 16га чейинки. Ал жерде жабык өлкөлөрдө дагы бул активизм жок болот да. Ошондуктан бул эки категорияга бөлүп караган мен оюмча туура болот да. Өтө авторитардык мамлекеттерде мисалы жарандар баягы чыкканга коркот. Жаныбыздагы эле Түркмөнстан буга күбө да. Ошол эле убакта, бир эле убакта саясий институттар жакшы иштебеген, анан ошол эле убакта мамлекет бийлик чабал болгон мамлекетте дагы ушундай жарандык активисттер көп болот деген тыянакка келсек болот. Мынакей Эрлан мырза айтсаңыз, негизи эле ошол сиз көп бети ачылбаган мынакей мыйзамсыз көрүнүштөр же ошол эле учурда мөөнөт өтүп кеткен продукциялардын бетин ачып, ошол эле учурда жанагы ошону сатып жаткан сатуучулардын дагы бетин ачып, ошо мыйзамсыз көрүнүштөрдү коомчулукка мындай ачып берип жатасыз да. Ошол учурда мынакей сизге интернеттен көргөн мындай укук коргоочулар тарабынан ушундай аракеттер көрүлөбү? Ушул маалыматтарды коомчулукка интернет тармагынан ачык айкын айтып жатасыз. Ошол эле учурда укук коргоо же ошо ИИМ тарабынан же мамлекеттик органдар тарабынан бир мындай аракеттер көрүлөбү? Азыркыга чейин жок. Ошол бир жолу ошо Финполиция менен чогуу иш алып бардык. Ошо Финполиция эле болду го дейм. Башкалар болгон жок. Негизи эле мындай, мен жок деп элемин да. Ошол мисалы үчүн эми кайдыгер карабаш керек, ушунчалык эмгектенип, анын акыбети кайтыш үчүн сөзсүз түрдө ошол эле мыйзам бузуу фактылары аныкталгандан кийин сиз арыз жазып, органдарга кайрылып көрөм деген бир оюңуз болдубу? Кайрылып көрчүмүн башындачы. Мен органдарга арыз жазып кайрылганым көбүрөөк убакыт алып атат, мен тартканыма караганда да. Мен тартканымдагы немеси натыйжасы көбүрөөк ошо органдардын иштегенине караганда. Ошол себептен баягы Нисахар бар болот атат, анткени мен тартып кеткен жерлер оңолуп атат. Ошо көзөмөлдөөчү органдар барган жерлерин оңолгон көрүлөкмүн дагычы. Жок, эгерде ошол мыйзам бузуу фактылары аныкталгандан кийин коомчулук көрүп атат, мамлекеттик органдар ага бир кандайдыр бир аракет жасалып жаткандан оңолуп жатабы же ошол кишилердин өзүнүн бир жок, ошол Нисахардын эмеси да бул. Ошол Нисахар биз деген протокол жаза албайбыз, эч кандай штрафтарды кыла албайбыз. Биз жеке гана ошол сатуучунун мындайча айтканда баягы немесине совестин ойнойбуз да. Ошол себептен баягы оңолгондор бар, оңолбогондор бар арасында. Айтып атпаймынбы, Нисахар барган жерлер оңолот, мамлекеттик органдар барган жерлерин оңолгон көрүлөкмүн да мисалы. Мырза, бул эмнеден кабар берип турат? Мынакей жарандык активисттер барган жерде оңолот, бирок ошол эле учурда биз арыз жазып дагы кайрылбайбыз дейт мамлекеттик органдарга, же ошол мыйзам сакчыларына кайрылбайбыз деп жатат да. Бирок ошол адамдардын өзүнүн бир кандайдыр бир ан сезими ойгонуп, оңолуп жатат дегенде эмнеден кабар берет? Бул милиция органдарына ишенбөөчүлүкпү же алардын аткарган кызматтары тайкы болуп жатабы? Мен Эруландын көрсөтүүлөрүн такай көрөм. Ошо интернеттин өнүгүшү менен жанагы журналистика, жанагы изилдөө журналистикасы өнүгүп келатат да. Мисалы 91 жылдан баштап 2000 жылдарга чейин өтө мындай коррупция жогору болгон да. Азыр ага караганда мындай кыйла төмөн. Бул бийликтин баягы жакшы иштеп, анан ошонун негизинде коррупция төмөндөдү, анан азайды деген баягы жыйынтык чыгаруу болбойт да. Бул интернеттин өнүгүшү менен жарандар сүрөткө тарта калып, видеого тарта калып чыгарып, ачыкка, коомчулукка чыгып кеткендиги үчүн аргасыздан ошол кадамга барып, кээ бир баягы эмелерин чектеп атышат да. Негизи Кыргызстандын системасында
системаны мындайча айтканда ирип чирип былгып таптакыр баягы жок десек деле болот да. Мамлекеттик орган система иштебейт. Бул мамлекеттик системаны реформа кылып жанагы ар бир баягы жоопкерчиликти ала турган адамдарды алып келип койсо, ошондо алдыга жатат да. Шавкат Мирзиёев президент болуп келгенде 24 жаштагы жигитти туруп ошол залда жолугушуу болуп атканда туризм боюнча сунуштарды берди. Биз Ташкент аэропортуна келгенде таксисттер англис тилин билбейт. Биз аларга англис тилин үйрөтүшүбүз керек. Мен өзүм дагы ошо англис тил мектептерим бар деп ушул сыяктуу сунуштарды берди. Канчанчы курсун деп сурады? 4-чү курс. Мен сени бүтүшүңдү күтпөйм. Азыр мен сени бүгүн барып туруп туризмдин ошо зам министри кылып дайындайм деди да. Мына мисалы Эрулан тамак аш тармагы боюнча изилдеп алып чыгып атат. Мен Ош базардагы жана прайник, конфет сакталган складдарды көрдүм, башкаларды көрдүм. Эми ошонун бар биздин балдарыбыз жеп атат да. Ошол эле убакта ошол жана бюрократтардын балдары да жеп атат. Буга чара көрүш үчүн ошо жүрөгүндө бир дилгири бар, өртү бар бир адамдарды алып келип коюш керек да. Баягы системага, баягы рамкага кирип калган адамдарды эмес, өзүнчө бир эркин, ойлоно алган, бир кадам таштай алган ушундай адамдарды алып келип койсо, ошондо бир өнүгүү мындай болот да. Бизде азыр мамлекет башында турган, бийлик башында турган адамдар мындай Эруланга окшогон активисттердин мындай жасап жаткан эмгектерин баалабай жатат, же көрбөй жатат, же көрсө да көрмөсөңүз алып жатабы? Эми муну жанагы бул негизи 30 жылдан бери келип аткан баягы система да. Анан сразу эле мамлекеттин башына эмес, айыл өкмөттөн баштап районго чейин бүт баягы коррупциялашып бүткөн да. Жалпы мамлекеттик органдар, мамлекет, райондук администрация, облустук администрация, мамлекеттик органдар, ушулардын баардыгы эми бул мындай жаңылана албай атат да. Мисалы мен ойлойм, Эруланды мисалы санэпидемге алып келип койсо, 1 жылда бир результат болсо керек деп ойлойм да. Мен 3 ай дегем. 3 ай. Ошол боюнча Эрулан мырза мындай кененирээк маалымат бере кетсеңиз, сиз мынакей соц тармактарга дагы ошол бир кайрылууларды жасадыңыз да. Тиешелүү тармакта ошол кайдыгерликтен ошол тармактагы жетекчилер иштебей жаткандан улам мага ошол орунду берсеңиз, мындай активист, жарандык активист катары чыктыңыз. Ошол тармакта мындай өзүңүздү көрсөтүп жүрүпчү. Ошол тармакты берсеңер, мен силерге 3 ай же 6 ай деген маалыматтарды бердиңиз. Ошол тармакты аралыкта мен ошол тармакты калыбына келтирем деген маалыматты бериңиз да. Кандай маалыматтар болду? Эмнелерден? Мен просто ушул жададым да, негизи деген журналисттер мындай иш менен алек болбош керек да. Тамак аш карабаш керек. Ошондой эле да, негизи эле андай адам болбош керек. Өкмөт жастакка иштеп аткан өкмөттө андай адам болбош керек. Тамак аш карап эл менен тил угуп жүрө турган бир бала болбош керек да. Анан мен ошондон жададым, мисалы чынымды айтсам, какша берип жададым. Кыйла нерсени өзгөрттүк, бирок дагы баягы менин көзүм жете турганга өзгөрүүгө мен келе элекмин да. Анан ошол себептен ошол тигил немеде отургандарды, санэпидемнадзордо отургандарды бир аз иштесин деп ошону айткам, 3 айга кирем, мындай деп. Бирок мен ал сөзүмөн уже артка кайттым, анткени эгер аларга кереги жок болсо, мага керек. Мен аны ни сахар менен деле кыла берем, ни сахар жок деле кыла берем, ни сахар долбоор жабылып калса деле YouTube аркылуу өзүм каалагандай кыла берем, бирок ошол нерсени мен кыла берем да. Просто баягы кичине батыраак болсун деп ошол баягы өзүм немемди айткам, оюмдучу. Азыр мисалы ошол канча ай болду эми, андан бери көп эле өттү деп, 4 ай, 5 ай өттү мисалы. Значит, өкмөткө анын кереги жок экен да. Значит, биздин ушундай тамак жегенибиз бирөөгө пайдасы бар экен. Ошол себептен эч кимдин бул жөнүндө эчтеке. Бул деген мен дагы бир жолу айтып атам, миллион жолу айтып атам, бул катастрофа да. Биз өнүккөн өлкөлөрдүн эмес, даже биз могу жаныбыздагы эле өлкөлөрдүн бүт мусорун биз жеп атабыз да. Жана неме малга алып барып бергенде эле бизге эле алып келип эле берип атат, бизге эле алып келип эле сатып атат ошонун баарынчы. Макул, мен айтып атпаймынбы, макул биз мындай чоң бизде көп деле ойлонбойм менчи, бөбөктөрчү. Эгер ошондой действительно силер чындап эле жанагындай неме болсоңор, патриот болсоңор, жанагы немеден аябай обещанияларды айтат го, тиги агитация болуп антип атканда андай да келишет да отурушат. Эгер силер реально патриот болсоңор, чыккыла, мына бала чакаңар жеп атат, тазалагыла. Обязательно санэпидемнадзор эмес, депутаттар 3 жолу көтөрүп чыкты мен атымдычы. 3 жолу Эруланды мынчы керек, тигинчи керек, жүрү эле чыккыла мен менен чогуу. Антип эле болгула. Мен силерге көрсөтө эле берем. Эмне кылыш керек экенчи. Жөн эле ушундай сөздөргө, алек сөздөргө жаман көндүк дагынан кийин мындай по факту кыла турган кыймыл, аракетти кылгыла келбейт. Жөнөкөй эле нерсе.
Эң жөнөкөй нерсе мен айтып атпаймынбы? Бир бала чыгып, бир бала, бир несахар долбоор менен чыгып туруп, кыйла нерсени өзгөртүп болот да. Бир госорган ошого алып жетпеби? 600-700 киши адам иштейт. Сиз ушул маселе менен күрөшүп жүрүп, мынакей ошол учурда бир арадан 3-4 ай убакыт өттү деп айтып жатпайсызбы? Мен ошол оюндан кайттым деп жатасыз да, ошол жетекчиликке баргандан кайттым деп жатасыз. Жалгыз дарак бак болбойт деген сыяктуу сиз өзүңүз мына күрөшүп жүрүп чарчаган жоксузбу? Балким сизге дагы ошол бир жарандык активисттердин бир коомдук уюму сыяктуу бир көбүрөөк адамдар, жаштарды чакырып өзүңүзгө окшогон бир ошондой ой келбедиби? Идея деген. Бул аябай оор нерсе экен да, эми баягы кээ бир кишиге мага билбейм, мага жеңил эле нерсе да булчу. Чын. Мындай көп деле кыйынчылыкка жатпайт. Эми бирок бирөөнү болсо үйрөтүп ошондой кылдырыш оор нерсе экен да булчу. Азыр эми колумдан келген аракет кылып атам, үйрөтүп атам. Көрөбүз. Эмне үчүн оюңуздан кайттыңыз? Ал тармакка барбайм деп. Мен айтып атпаймынбы, эгер өкмөткө анын кереги жок болсо, мен ал жерге барып дагы өзүм да кыйналбайм да. Мен өзүмдүн элимди мен ошол несахар долбоор аркылуу эле неметип коргоп колдоп койгом да. Мага аяка барыш не обязательно. Просто мен ошолордун иштешин, кыймылдашын каалайм да. Мен дагы бир жолу айтып атсам, силер түшүнсөңөр, 30 жыл аралык 600-700 киши иштейт. Ошол тармакта, мен алып барып жүргөн тармакта 600-700 киши, я думаю, минимум иштейт да, Кыргызстан боюнчачы. 30 жыл эчтеке кылган эмес. Бир жылда келип туруп, бир бала 2 камера менен кылып коет да. Бул деген баягы бети жоктукта булчу таптакыр элечи. Бир нерсе десең эле биз эчтеке кыла албайбыз, мораторийбиз, анан мындай тигиндей дейт. Айтам, кеткиле анда дейм. Элдин акчасынан жашап атышат да. Менин налогуман ошол кишилерге зарплатасы төлөнүп атат. Силердин налогуңардан төлөнүп атат. Эгер кыла албасаң кет да анда. Бул жана немедегидей эле да, мисалы таксист туруп алып эле отуруп берет да машинасындачы, бирок акча алып берет да, бирок эч кимди эч жакка жеткирбейт да. Мен бир нерсе десем, эчтеке кыла албайм, мораторий бүт бар жабып. 30 жылдан бери бир ордунда эле турат да ал таксистчи. Бирок акча келе берет агачы. Естественно, ал отуруп берет да, туурабы? Анан мен ичим күйөт. Ичим күйгөндөн ушундай нерселерди баягы айтып алам өзүмчү, жиним келип элечи. Анан мисалы кээде уялам ошол сөзүмөн дагы, эмнеге мен айттым андай мындай депчи. Бирок мен чөнтөгүмөн, мен силер кандай карайсыңар билбейм, мен чөнтөгүмөн мен бир адамдарды багып жүрөм, ал адамдар өздөрүнүн жумушун кылбай жүрөт да. Чынын келеби? Келет. Бул эмнеден кабар берет? Жана мынакей жалгыз дарак бак болбойт деген сыяктуу эле азыр ушул суроону сизге бергим келип жатат. Жалгыз мынакей Эрлан ошол эле учурда мыйзамсыз көрүнүштөрдү көрүп жүрүп, фактыларды аныктап жүрүп, мынакей силерге мынакей фактылар деп көрсөтүп ачып берип жатат. Бирок тилекке каршы эч кандай жылыш жок дейт да. Андан улам мынакей биз жаштардын мындай шагылсынып жаткандай болуп жаткан жокпу? Бул жерде эмнеден кабар берет бул? Жогоруда да айтып өттүм, бул ошо системадан да. Биздин мамлекеттик башкаруу реформа кылмайын. Жана Эрлан айтып атпайбы, такси деп. Шофёрдон көз каранды да. Шофёр эгер айдаса кетет. Ошол сыяктуу эле да. Биздин демек ошо башкаруучулар, айыл өкмөттөн баштап, акиминен баштап, губернаторунан баштап, министрлерине чейин ар бири өзүнүн жоопкерчиликтүү болгон тармагына мындай жоопкерчилик менен мамиле жасап койсо, мындай болбойт эле да. Тилекке каршы мындай биздин министрликтер аукцион болуп калды. Эми мындан кийин көрөбүз кандай болот. Буга чейин ошо коалициялык өкмөттүн эмесинен ким баягы кайсы фракциясына, олжосуна туура келсе, ошолорду баягы сунуштап, баягы кадрына, билимине жараша баягы дайындабай калдык кадрлардычы. Анан сөзсүз жанагы ушундай баягы мындай адамдын жүрөгүн өйткөн ушундай эмелер орун алып атат да. Бул албетте эме кылбайт. Анан бийлик жарандык активисттерди душман катары көрбөш керек. Алар кылмышкер эмес. Жок дегенде өзүнүн бир тармагында ийгиликти жаратып, анан ошол эле убакта бир кыйкырып бирдемени жеткиришке аракет кылып аткандай адамдар да. Аларды керек болсо тартып, мамлекет кызматка албасын, жок дегенде кеңешин алып туруп, айда бир жолу, 2 айда бир жолу кабыл алып, жок дегенде кеңешин угуп, ошого жараша кадамдар кылып турса да, бул чоң баягы жардам болот да. Не обязательно сөзсүз баягы кылмыш немеге кызматка алып келип дайындап эме кылышынчы. Жок дегенде ошо алып келип уксун пикирини. Ошол тармакка жоопкерчилиги болгон бир министрби, жетекчиби келип угуп, ошого бир жараша бир эл көзүнө болсо да бир чара эме кылып койсун. Анан же астындагы адамдар иштейт. Баягы ылдыйдагы кызматкерлер
баягы күн карамада күн баягы каяктан чыкканда ошол жакта эме кыла берет. Эгер жетекчи катуураак тапшырманы коюп жасагыла анча-мынча жанагындай иштериңерди токтоткула десе, бир айдын ичинде баягы өзгөрүү болот. Тилекке каршы ошол ар бир тармактын жетекчилери ушул кадамга барбай атат деп ойлойм да. Чоң рахмат. Мен бир жерде айтып кетейинчи, баягы нарынга барганда мен көрбөй калыптырмын. Элдер мэрияга барышыптыр. Анан мэрдин сөзүн кийин сурактан чыгып үйгө келатканда көрдүм да. Мэр айтыптыр да, Эрлан Кокулов бизге эч кандай эчтеке жазган эмес, совместно иштешели деп жазыш керек болчу, андай мындай деп айтыптыр да Нарындын мэричи. Айтып кетер жерин Нарындын мэриясына. Мен Нарында жашабайм. Мен Бишкекте жашайм. Ошол Нарында болгон ситуацияны барып Бишкектен Нисахар долбоору барып карабаш керек. А силер барып карашыңар керек да. Ал силердин көзөмөлүңөр. Ошо Нарындын мэри силерсиңер. Мэриясы силерсиңер Нарындын. Управление силерден Нарындынчы. Анан мен Бишкектен барып атайын силерге барып анан чогуу иштешели андай мындай деп жазбашым керек. Ошол жерде турган калк ар бир бала, ар бир жаран ошол жердеги силердин неме колуңардагы балдар да, жарандар. Силер ошону карап, силер ошол тамак ашынын безопасностун обеспечивать этип бере турган кишилер силерсиңер, Нисахар долбоору эмес. Мен аяққа барып силерге заявление жазып чогуу чыгалы деп жүрөт турган неме эмес да. Бул силердин непосредственно өзүңөрдүн жумушуңар. Мен ошол эле маселе боюнча да суроо бар эле, бирок өзүңүз айтып кеттиңиз. Эми мынакей система деп мырза айтып калды азыр. Система дегенге бир жалгыз активист катары сиз өзүңүз мындай күрөшүүгө көзүңүз жетеби? Бул система түп тамырдан бери мындай чириген системага каршы азыркы анча-мынча баягы иштейм деп болсо өзүнүн аракетин же активист катары өзүн көрсөтүп жаткан жаштардын көз карашын мындай сындырып жаткандай эле тоюлуп жатат да. Жетеби, жетпейби күрөшүп бериш керек. Аягына чейин. Аягына чейин. Бул жашоодо элдердин мүнөзү ар кандай болот. Бир адам ошентип өмүр бою күрөшкөнгө чыгат, бир адам тынч үйүндө жатып комментарий жазганга төрөлөт да. Комментарий жазгандар тиякта тынч комментарийин жаза берсин, бери жакка күрөшкө чыккандар күрөшүн уланта берсин да. Анан дагы бир нерсени айтып кетейин. Жана жогоруда дагы биринчи суроо берип атканда айттыңыз го, ушундай чабал мамлекеттерде, бийлик системасы жакшы иштебеген мамлекеттерде жана жарандык активисттер, элдер активдүү болот экен деп. Туура эле, негизи саясий жарандык активизмдин тарыхына кайрылсак, 1871 жылы бул француз революциясына барып такалат. Азыркы заманбап мамлекеттин пайда болушу ошо Франциянын революциясы менен пайда болуп атат. Падышалыкты кулатып туруп, Француз республикасы түзүлүп атат да. Ар бир жаран шайлай турган, президент башкарган, ал президент бир белгилүү мөөнөткө иштеп, кайра отставкага кете турган системаны 1871 жылы түзүп атат. Азыр арадан 150 жыл өтүп атат, 150 жыл. Биз дагы эле жанагы активизм, бийлик менен каршы күрөшкөн ошондой эмеде иштеп атабыз. Коом башка мамлекеттер каяка кетти, биз дагы эле баягы 150 жыл арттагы нерселерди тилекке каршы кылып жүрөбүз. Тилекке каршы. Жанагы Эрлан айткандай, Эрландын тамак аш коопсуздугу Эрландын коопсуздугу эмес, жарандардын коопсуздугу бул жана укук коргоочулардын, башкалардын эмели баягы милдети эмес. Мамлекет азыркы заманбап мамлекет социалдык мамлекет деп аталат. Социалдык мамлекет жетим жесирди, муктаждарды, жарандарды коргоого алган ушундай мамлекет. Азыр 21-чи кылымда жашап атабыз биз. Мурдагы жана падышалык, империялардын доору эмес. Тилекке каршы дагы эле ошондой эмелер орун алып атат, бул аябай өкүнүчтүү. Чоң рахмат, мынакей Эрлан мырза, сиз жалпы эле өзүңүздүн кызыкчылыгыңыз үчүн күрөшүп келген жоксуз. Чындыгына келгенде, мынакей ошол мөөнөт өтүп кеткен продукцияларды аныктап чыгып, сиз коомчулуктун же ошол эле жетекчилеринин кандайдыр бир кимдир гана болбосун, ошолордун келечек муундары үчүн, алардын ден соолугу үчүн кам көрүп иштеп жатасыз да. Ошол тармакта мындай бийлик тарабынан сизге бир мындай ыраазычылык кат дегенде же болбосо бир кагаздар берилдиби? Эгерде бийлик менен же болбосо ошо жогору жактагылар менен чогуу ошо жарандык активисттер биргеликте иштешсе, анда бир коомчулук же болбосо ушул мыйзамсыз көрүнүштөр оңолот деп ишенесизби? Биргеликте иштей турган болсо, жалгыз эмес. Эми өзүңүз деле ойлоп көрбөйсүзбү? Мисалы, Нисахар долбоорунун алып баруучусу менен кирген мен бир жергечи, анан бир мындайча айтканда ким десек, бир мэр болобу, мэрдин киргени. Ошол эле мисалы, нан чыгарган цехти алгалы. Эки башка айырмада турабы? Журналист ким, мэр ким? Ошо мэрлер регулировать этип отурган жер ошол жерчи. Журналист барып түртүшүп, тартышып отурбай эле кирип эле өзүнүн немесине, өзүнүн элине ошол жерде кандай тамак бериптир, ошону карап туруп эле могу жерде оңдоп койдусу оңдоп коет. Негизи мамлекеттин эки ооз сөзү да.
эгер талаптарды так мындай аткарып туруп иштебесең, лицензияңдан айрыласың, ишканаңды жабабыз десе, тиги ишкана экинчи жанагы эрежелерди бузбай иштейт да. Мыйзамды да бузбайт, эрежени да. Ошол эле учурда оозу майланган мэр болуп калса андай кандай болот? Ошондой болот да. Сөздүн баары ошого карата калпай, Эме болуп атат да, мындай болуп атат да. Мисалы, бир 10 цех точно оңолду да. Менин артыманчы. Анан кийин кээ менен барып сүйлөшүп калам да, баягы мен бизнестин немеси эмесмин, душманы эмесмин да. Жөн эле сүйлөшөбүз, анан сүйлөшүп айттым да, ушул ремонт болгон сага оорчулук алып келди десем, ошол кишилер айтат, жок, жыргап калдык дейт. Жыргап калдык дейт, кадимкидей өзүбүз да тыккан болуп, сонун болду дейт да, сиздин келгениңиз депчи, ушинтип айтышат да магачы. Мисалы алар ага чейин эч ким келген эмес да, антипчи. Келсе алар может ошондо деле жасап коймок да. Эч ким келген эмес, айткан эмес, көрсөткөн эмес, алар баягы көргөнүн кылып жүрө беришкен да. Ошол болду. Анан сөз эркиндиги жөнүндө сөз кыла турган болсок, мынакей жарандагы активисттердин көпчүлүк бөлүгү өздөрүнүн укуктарын же болбосо өздөрүнүн ойлорун кеңири бийликке карата ар кандай сындарды тагып айтып келе жатат да. Ошол эле учурда мынакей биздин студиябызга да чакырганбыз, Тилекмат Кудайберген уулунун интервьюсу дагы бар бизде. Ошол келип өз оюнун айтып жүргөн жарандык активист катарында чакырганбыз. Ошол эле учурда аларга бийлик тарабынан кандайдыр бир ушундай чектөөлөр болуп жатат да. Буга көз карашыңыз кандай? Бул жарандык активисттердин жасап жаткан ишмердүүлүгүнө, же болбосо ошол коомчулукка алып келген пайдасы, же ачык айкын айтып, же болбосо өзүнүн оюнун кеңири билдире албай жаткандыгын эмнеден кабар берет? Мен келип атканда дагы бир нерсеге карап келдим. Негизи критика аргументтерге таянган, бирөөнүн ар намысына шек келтирбеген негизде болуш керек да. Тилекке каршы ошол жарандык активисттин кайрылууларында кээ бир эми ошол адамдын абийирине шек келтирди жана башка деген берене менен эми баягы күнөөлөсө болот да. Ошол сыяктуу нерселер айтылып кеттир. Негизи жарандык активист ар бир нерсенин жоопкерчилиги бар да. Баягы мен жарандык активистмин деп бирөөнүн атасына, же болбосо энесине, же болбосо жана башка нерселерге асылбай, кылган иштери боюнча так эгер сындаса, бул боюнча эч ким баягы куугун токтоого кабылбаш керек. Эч ким. Эгер жанагындай чектерден бир аз ашып кеткен убактарда, анда мыйзамдын чегинде мисалы каралат да. Мисалы ар бир эле мамлекетте болуш керек. Президенттин баягы укугу мыйзам тарабынан корголот, анан прокуратуранын коргосун. Ар бир эле мамлекеттин азыркы заманбап мамлекеттеринин конституциясында ушундай да, тилекке каршы. Ушундай. Тилекматтын негизи Садыр Жапаров эгер чечкиндүүлүк кылса, кичине айкөлдүк кылса, баягы тилден жаңылышат адам. Анча-мынча баягы нерселерди эмоция келгенде, ачуу келгенде акыл кетет дейт. Ошондой менен айтып алышы мүмкүн. Бирок башка нерсени жеткирем деп атып туруп, башка нерсени айтып алышы мүмкүн. Ушундай жагдайларды эске алып, ал Тилекматтан мен оюмча Жапаровго эч кандай коркунуч келбейт да. Ал өтө чоң саясий фигура эмес, өлкөдөгү бир килтеген саясий партиянын лидери эмес, артынан бир килтеген медиа холдинг турбайт, же болбосо олигархтар турбайт. Ушундай нерселерди жөнөкөй эле катардагы эле жаран. Андан эч кандай Жапаровго коркунуч келбейт. Коркунуч ошо Жапаровдун айланасында жүргөндөрдөн келиши мүмкүн. Баягы пактаны жакшылап коюп атып, баардыгы жакшы. Эгер ушул эле баягы камасаңыз, анча-мынча элдер коркуп калат деген нерсени эме кылып кеңеш бергендер болсо, ушундай нерселер коркунуч алып келиши мүмкүн да. Анча-мынча айкөлдүк кылыш керек деп ойлойм да. Падышага, президентке, башчыга айкөлдүк жарашат. Айкөлдүктүн башка адилеттүүлүктүн үлгүсү болуш керек элгечи. Ярулла мырза, айтсаңыз, негизи эле ошол жарандык активисттерге негизи эле ошол азыр эле биз жогору жакта мындай баса берилип өттүк. Активисттерге ошо бийлик тарабынан кысым көрсөтүлө, же болбосо бир куугунтук жасалат дегенге көз карашыңыз кандай? Сизге ушундай бир коркутуу, үркүтүү, ошо чындыкты айтып чыкканыңыз үчүн коркутуу, үркүтүү деген сыяктуу факттар болдубу? Жок, менде андай боло элек. Бирок негизинен эле мен ойлойм, баягы сен жарандык активистсиңби, блогерсиңби, журналистсиңби, неме кылып атасың,
жоопкерчилигиң бар. Ошол себептен мыйзам чегинде мыйзамдан чыкпай иштеш керек да. Мына сүйлөгөндө да ошондой сүйлөш керек. Ошол мөөнөтү өтүп кеткен продукциянын ээлери ошол эле магазин же дүкөндөрдүн ээлеринин тараптанчы бир коркутуу өркөтүүлөр? Жок, болгон эмес. Эч кандай эч нерсе болгон жок, э? Чоң рахмат. Мырза, сиз ушул башка өлкөлөрдө да болуп келдиңиз да, мисалы үчүн Туркия ошол эле учурда. Ал жакта ушул жарандык активисттердин ролу кандай баалашат экен? Түркияда эми өтө идеалдуу, ошо Европа мамлекеттеринде же бир Канадада же Норвегияда дегенден алыспын. Бирок Орто Азия мамлекеттерине караганда саясий маданият, кеп маданияты, көчөдө жүрүү маданияты, тамактануу маданияты Эрулан видеолор тартып келип атат. Алда канча өнүккөн. Мындайча айтканда тамак ашпы мисалы мамлекет тарабынан өтө көзөмөл жүргүзүлөт да. Сапатына, баасына, ал баягы кандай негизде өндүрүп алат, бүт баарына көзөмөл жүрөт. Саясий негизде дагы. Бизде мен баягы күзүмдө да айттым эле. 30 жаштагы, 25 жаштагы, 28 жаштагы жаштар чыгып, мен премьер-министр болом, мен министр болом, мен мындай болом дегендей баягы чакырыктар айтылды да. Түркияда 30 жаштагы бирөө чыгып, мен премьер-министр болом десе, эл чалкасынан кетет да. Себеп ал жакта жана популизмден эл аябай алыс да. Бизде баягы байкаганым, студент кезде эле биздин студенттер жанагы крутой жанагы кошелектү кармап, крутой айфонду кармап, жанагы крутой кийинип, ошентип жүрөт да. Ал жактагы студенттер негизи материалдык базасы, жашаган үйү, жашап аткан шаары биздикине алда канча жогору, бирок бир кроссовки, бир джинс, бир жемпир менен эле окууга барып келип, ошо менен мугалимдер тараптан дагы эме жок. Кана классика, кана туфли дегенчи. Бул бизге баягы союздан калып калган бир эмелер бар да, ошолор калып калган. Анан окууну бүтүп, магистратураны окуп, анан мамлекеттик кызматка да сразу кирип кетпейт. Университетти бүткөндөн кийин тест тапшырат. Ошол ар бир кесиби боюнча, мамлекеттик кызматпы, закондор боюнча, өзүнүн кесиби боюнча экзамен тапшырат. Андан кийин англис тилинен экзамен тапшырат. Минималдуу ошол учурда сөз эркиндиги же болбосо активисттин ролу кандай ал жакта? Азыр ошону айтып атам да. Тиги мындайча айтканда ар бир нерсени убагы менен, жоопкерчилиги менен кылышат да. Сөз эркиндиги бизге караганда алда канча жогору. Мисалы Fox TV деген телеканал бар. Түркияда иштейт. Ошолордун жасаган репортаждары даже биздин журналисттерге үлгү болсо болот да. Мен ошол Кыргызстанда бир дагы мындай телеканалды базарга барып, бир айда un мынчага кымбаттады, шекер мынчага кымбаттады, май мынчага кымбаттады деген бир аналитикалык репортаждарды эч ким кылбайт. Ал жакта мындай жөн эле Эрдоган тигиндей деп эле эме кыла бербей, алды эле мисалы отуруп чыккан. Бирок андай эмелерге өтпөй эле так эме менен айтышат. Айлык акы эмне үчүн мынча процентке баягы көтөрүлбөй атат? Эмне үчүн жанагы товарлар мынча процентке кымбаттап атат, айлык акы ушул бойдон турат. Анан жанагы конфедерациялар менен өкмөт отуруп туруп, бир жылда инфляция канча болсо, ошончолук немени эки тарап эме кылып туруп, эгер 15% 15% айлык акы кошулат. А бизде мындай нерселер мындай иликтенбейт да. Журналисттер мисалы аналитик, толтура аналитика жазган журналисттер бар, бирок телеканалдарда, газеталарда оштой нерсени кылбайт да, тилекке каршы. Чоң рахмат. Эрулан мырза, кыскача айтып кетсеңиз, жогоруда дагы баса белгилеп өттүңүз эле, ошол эле суроону мен сизге бергим келип жатат. Ошол нарындагы окуя боюнча, ошо активист катары ушул мыйзамсыз көрүнүштөрдү, фактыларды аныктап чыктыңыз. Сизди күбө катары чакырышты да. Бирок сиздин артыңызда бир жүздөгөн, калп айтпасам, жүздөгөн адамдар чыгып ошол эле учурда интернет тармактарына кеңири жайылды да. Сизди ким катары чакырды ал жерге? Күбө катары. Эмне жөнүндө кеп болду? Сиз айтып бера аласызбы ошол боюнча маалымат? Ошол жанагы мен тарткан складтын эмеси бирөөсү заявление жазыптыр мага. Ошого күбө болуп барып келдим. Мазмунда эмнелер камтылган ал жерде? Мен аброюма шек келтирди дедичи. Аны айта албайсыз, э? Анткени мен түнү менен жетип келебиз, мен аябай чарчаган мал болчу, мен ал менен мындай таанышкан да жокмун да, чынын эле айтсам. Чоң рахмат. Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө соңуна жетип бара жатат. Сөз түрдө коомчулукта эгерде мыйзамсыз көрүнүштөр көп боло турган болсо, жарандык активисттердин саны дагы көп болуш керек. Ошол эле учурда алардын мамлекетке, коомчулукка, мына Эрулан мырзадай
жаштар өзүнүн ой пикирин кеңири айтып чыккан учурда да гана коомчулук жана бийлик тарабынан кандайдыр кысым көрсөтпөсө биздин коомубуз мамлекетибиз өнүгөт деп сөзсүз түрдө ишенебиз. Сөзсүз түрдө ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Эрурлан мырза, чындыкты айтып жүрө бериңизге биз тилектешпиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ачык айкын көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө биз жаранды активисттердин коомдогу орду кандай деген теманы алкагандай кеп сөз кылдык. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.